Кутмандуу кечиңиздер менен эфирде күндү жыйынтыктоочу маалыматтар топтому. Саламатсыздарбы? Алгач жаңылыктардын кыскача түрмөгү. Жалал-Абадта Хизбут Тахрир тобунун 11 мүчөсү кармалды. Баткенде талкаланган объектилерди кайрадан куруу иштери жай жүрүп жатат. Ага тиешелүү адамдардын жоопкерчилиги каралат. Мындай болбойт, урматтуу жетекчилер. Муну эмки отурумда уже персоналдык ар биринин жоопкерчилигин карайбыз. Парламенттин бюджет комитети Ошто көчмө жыйын өткөрүүдө. Анда кайсы маселелер талкууланды? Бир эле өкмөттү карап отурган болсо бул чоң акча. Ар тараптан издене берели. Эми ушул жана башка маалыматтардан кененирээк кабардар кылып, студияда мен Азамат Байетов кызмат кылам. Жалал-Абадта Хизбут Тахрир Аль-Ислами диний экстремисттик уюмунун жашыруун ячейкасынын ишмердүүлүгүнө бөгөт коюлду. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитеттин басма сөз кызматы кабарлады. 27 октябрда экстремисттик материалдарды даярдоо, таратуу боюнча козголгон кылмыш ишинин алкагында Сузак районунун Каракөл айылынын аймагында ай сайын өткөрүлүүчү чогулушта Хизбут Тахрир уюмунун 11 мүчөсү кармалды. Жүргүзүлгөн тинтүү иштеринин натыйжасында ири өлчөмдөгү экстремисттик мүнөздөгү адабияттар, баракчалар, уюлдук телефондор, электрондук маалымат каражаттарды алып жүрүүчүлөр жана ячейканын каржылык ишмердүүлүгү тууралуу маалыматтар алынган. Бул адамдар экстремисттик идеологияны жайылтуу максатында системалуу түрдө диний сабактарды өткөрүп, ошондой эле социалдык тармактар аркылуу экстремисттик материалдарды таратып жүрүшкөн. Кармалган жарандар УКМКнын Жалал-Абад облустук башкы башкармалыгынын тергөө камак жайына киргизилди. Алардын кошумча кылмыштуу байланыштарын аныктоо боюнча ыкчам тергөө иш-чаралары жүрүп жатат. Жалал-Абад облусунун Нокен районунда адам өлтүрүүгө шектелип 5 киши кармалды. Бул тууралуу облустук милициянын басма сөз кызматы кабарлады. 26 октябрь күнү саат 15:00 чамасында Нокен райондук милицияга эркек адамдын киши колдуу болгону тууралуу маалымат түшкөн. Милиция сөөктү Нокен районунун Достук айыл аймагынын Кеңсай айылына бара турган унаа жолдо Бишкек Ош жолунун 488-чакырымынын кесилишкен жеринен 100 метр алыстыкта жолдун четиндеги арыктын ичинен тапкан. Кароо жүргүзүү учурунда табылган сөөктүн денесинде киши колдуу болгонун тастыктаган жаракаттар бар. Колдору жана буттары жип менен байланган абалда экендиги аныкталган. Бул факт боюнча Кылмыш жаза кодексинин 122-беренесинин өзгөчө мыкаачылык менен адам өлтүрүү негизинде катталып, иш козголгон жана соттук медициналык экспертизалар дайындалган. Жүргүзүлгөн иликтөө иштеринин жыйынтыгында өлтүрүлгөн жаран Өзбекстандын Наманган облусунун 38 жаштагы тургуну экендиги аныкталган. Өзгөчө мыкаачылык менен адам өлтүрүү фактысына шектүү катары Шамалды Сай шаарчасынын тургундары жана Нокен районунун тургуну кармалган. Учурда кылмыш иши боюнча тергөө амалдары жүргүзүлүп жатат. Жогорку сотко караштуу сот департаментинде мамлекеттик сатып алууларды жүргүзүүдө мурда аныкталган зыяндын орду толтурулду. Бул тууралуу УКМКнын маалымат кызматы кабарлады. УКМК козгогон кылмыш ишинин алкагында сот системасына санариптик жабдыктар кымбат баада сатылып алынганы аныкталган. 2020 жылы мамлекеттик органдарды санариптештирүү долбоорунун алкагында республиканын сот системасына жалпы 42,835,250 сомдон ашык суммага техника сатылып алынганы такталган. Иликтөөнүн алкагында аталган мамлекеттик органдын жооптуу адамдары байуу максатында компаниялардын өкүлдөрү менен жең ичинен сүйлөшүп, сатылып алынган товарлардын жана кызмат көрсөтүүлөрдүн баасын кымбат көрсөтүп коюшкан деп айтылат маалыматта. Президент Садыр Жапаров бүгүн 31 октябрда Абу-Даби шаарында Бириккен Араб Эмираттарынын президенти Шейх Мухаммед бин Заид Аль-Нахаян менен жолугушту. Мамлекет башчылары эки өлкөнүн ортосундагы алака катышты өнүктүрүүнүн келечегин, соода экономикалык, билим берүү, гуманитардык, инвестициялык жана башка эки тараптык кызматтар кызыктырган чөйрөлөрдөгү кызматташтыкты арттыруу маселелерин талкуулашты. Шейх Мухаммед бин Заид Аль-Нахаян Жапаровду жылуу кабылдап, анын иш сапары натыйжалуу жана ийгиликтүү болоруна жана бир катар эки тараптуу документтерге кол коюу өз ара пайдалуу кызматташтыктын баардык чөйрөлөрүндө мамлекеттер ортосундагы мамилелерди чыңдоого жардам берерине ишенерин билдирди.
Ал эки өлкөнүн эл аралык айдыңда эч кандай карама-каршылыгы жок экенин билдирип, Бириккен Араб Эмираттары Кыргызстандын жакынкы чыгыштагы жана булуң аймагындагы негизги соода өнөктөш экенин кошумчалады. Садыр Жапаров эки мамлекеттин ортосундагы соода көлөмү үстүздөгү жылдын 8 айында 69 миллион долларын түзгөнүн айтып, ал ар жыл сайын өсүп жатканын, тараптар мындай жакшы динамиканы келерки жылдарда күчөтө алышаарын белгиледи. Ошондой эле ал соода экономикалык алкадагы башка жакшы саамалыктарды быйыл Бириккен Араб Эмирлигине экологиялык таза этти жана ичүүчү таза сууну экспорттоо башталганын, жакын арада Дубай жана Ош шаарларынын ортосунда түз авиакаттам ачуу мерчемделип жатканын, туризм тармагында сезилерлик өнүгүү бар экенин токтолду. Өлкө лидерлери биргелешип иш алып баруунун күн тартибинин бардык багыттары боюнча өз ара алака катышты тереңдетүү үчүн жогорку деңгээлдеги жигердүү саясий диалогту улантууга макулдашты. Урматтуу президент, кош келиптирсиз биздин мамлекетибизге. Мен ойлойм, сиздин бул визитиңиз бизге мөмөлүү визит болот деп жана визитиңизге ийгилик каалайм. Өзүңүз билгендей, сиздин визиттин алкагында бир канча документке кол коюлган атат. Анткени бул документтер биздин эки тараптуу мамилебизди чыңайт деген ишенчтебиз. Жана биз терең ишенебиз, биздин эки тараптуу мамилебиз ар дайым бекем болот жана өнүгө берет. Сиздин бул жерде бүгүн бизге келип атканыңыз ошонун чоң далили болуп эсептелет, урматтуу президент. Чоң рахмат, урматтуу улуу даражалуу, сиздин жакшы жылуу тосуп алганыңыз үчүн өзүмдүн жана Кыргызстандан келген делегаттардын атынан, кыргыз элинин атынан терең ыраазычылык билдиремин. Сиздин кереметтүү өлкөңүзгө келип, сиз менен жолугушуп атканыма абдан сыймыктанам. Биздин эки элибиздин ортосун маданий жана ушул бир туугандык достук бириктирип турат. Бириккен Эмираттар менен Кыргызстан мындай жүрөктөн жакын бири бирине. Эл аралык мамилелерде биз Кыргызстан менен Араб өлкөлөрүнүн эч кандай бир талаш тартыш маселеси жок. Тескерисинче бири бирибизди дайыма колдоп жүрөбүз. Ошол үчүн сизге дагы ыраазычылык билдирем. Учурдан пайдаланып сизди кыргыз элине, кыргыз мамлекетине иш сапар менен келип кетүүңүздү чакырамын. Сиздин ал келип кетүүңүз биздин эки өлкөнүн ортосун мындан ары дагы бийик деңгээлге жеткирүүгө өбөлгө түзмөк. Бүгүнкү күндө Баткен облусунан эвакуацияланган 276 жаран убактылуу кабыл алуу жайларында жайгашкан. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирет. Маалымат калайык, алардын 9 Ош шаарында, 46 Жалал Абад облусунда, дагы 9 Ысык Көл облусунда, 52 Чүй облусунда, 160 Баткен облусунда жайгашкан. Ал эми жарандардын үйлөрүндө 3736 адам жайгашкан. Белгилей кетсек, Тажикстандын Кыргызстанга кол салуусунан улам Баткен облусу боюнча жалпы 136770 жаран эвакуацияланган. Анын ичинен бүгүнкү күндө кичи мекенине 132767 жаран кайткан. Баткенде талкаланган объектилерди кайрадан куруу иштери жай жүрүп жатат. Ага тиешелүү адамдардын жоопкерчилиги каралат. Бул тууралуу Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Баткен облусуна болгон жумушчу сапарынын жүрүшүндө билдирди. Жапаров чек арадагы жаңжалдын кесепетинен Баткенде жабыркаган жана талкаланган административдик аймактык бирдиктерди калыбына келтирүү жана өнүктүрүү боюнча мамлекеттик комиссиянын кезектеги жыйынын өткөргөн. Баткенде талкаланган объектилерди кайрадан куруу иштери жай жүрүп жатат. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Баткен облусуна болгон жумушчу сапарынын жүрүшүндө билдирди. Ага тиешелүү адамдардын жоопкерчилиги караларын айтты. Анда Жапаров Баткен облусунун Капчыгай, Самаркандек жана Достук айылдарына барган. Талкаланган турак жай имараттарынын жана социалдык объектилердин курулушу менен жеринен таанышып, калыбына келтирүү иштерин тездетүү тапшырмасын берди. Кечеден бери эле электе дээрлик сиздин көпчүлүктөрүңүз менен кыдырып чыктык. Курулуш иштери кандай жүрүп жатканын көрдүм. Курулуш иштеринин жүрүшү абдан жайда. Мындай болбойт, урматтуу жетекчилер. Муну эмки отурумда уже персоналдык ар биринин жоопкерчилигин карайбыз. Калыбына келтирүү иштери менен бирге өнүктүрүү иштерин да бирге алып кетүү зарыл эле. Өткөн жылы башталган Баткен облусунун 2035 жылга чейин өнүктүрүү программасын ишке ашыруунун негизги күтүлгөн жыйынтыктарын жана ишке ашыруу боюнча жол картасынын иштерин улантууну эстен такыр чыгарбашыбыз керек.
Баткен облусуна бөлүү пландалган 6-8 миллиард сомдун 4,1 миллиард сомго жакыны ыйгарым укуктуу мамлекеттик органдардын тиешелүү эсептерине которулган. Президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлчүлүгүнүн атайын эсебине 330,175 миллион сом кайрымдуулук жардам катары түшүп, анын 138,4 миллион сому чек ара чатагынан жабыркаган жарандарга компенсация катары берилген. Аймактын социалдык экономикалык өнүгүүсүнүн мамлекеттик программасын ишке ашыруу 250 миллион сом бөлүнгөн. Баткенди калыбына келтирүү иштеринин каржылоодо бир дагы кечиктирүүлөр жана акча жок деп биз шылтоо катары айткан жерибиз жок. Болгон республикадагы мүмкүнчүлүктөрдү государственный бюджеттеги резервибиздин баарын тең ушу Баткен облусуна жапа чеккендерге жана социалдык инфраструктуранын баарын ордуна кетиргенге жумшап атабыз. 300 миллион сом болсо авто унаа жолдорун жана көпүрлөргө реконструкциялоого жумшалды. Мен өткөндө эле айттым элем, адам баласынын колунан келген проблеманын баарын чечсе болот. Каражаттар бөлүнүп жатат. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Кадам Жай районунун Марказ айылындагы орто мектептин абалы менен таанышкан. Анда мектептердин жетишсиздигинен улам балдар 3 нөөмөт менен билим алууда. Министрлер кабинетинин башчысы айылда келерки жылы дагы бир мектеп курула тургандыгын билдирди. Эми Баткен облусунун чек арага жакын жайгашкан конуштарда жашаган балалуу үй-бүлөлөргө мамлекеттик жөлөк пулдарды берүүнүн тартиби жеңилдейт. Мында сырткары студенттер үчүн жеңилдиктер иштелип чыгат. Чек арага чеп болуп жашаган элге ыңгайлуу жашоо үчүн зарыл шарттарды түзүү маанилүү болуп турат. Баткен облусуна өзгөчө статус, өзгөчө көңүл буруу боюнча бул маселелер ар дайым эле айтылып келет. Коомчулук тарабынан, даже парламентте ушундай маселелер козголгон учур бар. Бирок менимче бул тиешелүү деңгээлде аткарылбай келатат да. Ага сөзсүз түрдө биздин ошол мыйзамдык базалар, анан өзүбүздүн экономикалык акыбалыбыз, каражаттын жетишсиздиги дагы буга себеп болуп келет. Бирок мезгил жетти. Башка маселени кое туруп, башка региондордогу айрым бир маселелерди, айрым бир долбоорлорду керек болсо убактысынча токтото туруп, биринчи кезекте ошо Баткен облусуна болгон мүмкүнчүлүктү жумшаш керек. Өкмөттүн маалыматына караганда Аксай айылында 275 орундуу мектеп, Капчыгай айылында 100 орундуу мектеп, Достук айылында 100 орундуу жалпы билим берүү мекемеси, фельдшердик акушердик пункт 30 орундуу бала бакча курулат. Социалдык объектилер Арис долбоорунун алкагында курулат. Эске салсак, Тажикстандын сентябрь айындагы 3 күнгө созулган агрессиясынан 63 жаран курман болуп 198 киши жабыркаган. 140 миңге жакын кыргызстандык чек арага жакын калктуу конуштардан эвакуацияланган. Алмагүл Эркебаагызы, Эркинбай Бакиров, Оштова. Эл өкүлдөрү Ош шаарындагы эң негизги эки долбоор менен таанышты. Калаада Жогорку Кеңештин бюджет, экономикалык жана фискалдык саясат боюнча комитетинин көчмө жыйыны өттү. Анда шаардагы эң көйгөйлүү маселелер көтөрүлүп, таза суу долбоорун ишке ашыруу керектиги белгиленди. Ошондой эле көптөн бери бүтпөй келген социалдык маселелер да талкууланды. Жогорку Кеңештин бюджет, экономикалык жана фискалдык саясат боюнча комитетинин көчмө жыйыны Ош шаарында өттү. Анда 2022 жылдын 20 октябрына карата Ош, Жалал-Абад жана Баткен облустарында республикалык бюджеттен каралган капиталдык салымдар беренелерин каржылоо, Ош, Жалал-Абад жана Баткен облустарынын жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын бюджеттеринин көйгөйлөрү каралды. Ошондой эле шаардын Т түрүндөгү кесилишинен кошумча жол куруу менен жол тыгынын жоюу, канализация маселелерин чечүү, республикалык бюджеттен каржылануучу мектептерди куруу маселелери көтөрүлдү. Мален Акышмановичтиндагы мыйзамды биз бириктиребиз деп экинчи окууда сүйлөшкөнбүз. Себеби максаты бир эле, конкреттүү сунуштар баардыгы айтылган. Ошондуктан азыр концепция түрүндө кабыл алып коюп элек, экинчи окууда өзүбүздүн комитетке келип каалагандай сунуштарыбызды көрсөтсөңөр биз макулбуз деген кетебиз. Эл өкүлдөрү жыйындан соң каладагы эң негизги эки долбоор менен таанышты. Ош шаарындагы жан чачынды мезгилде жарандарды түйшүккө салган таза суу менен камсыздоо маселесин жеринде көрүштү. 15 миллион сомдук долбоордон тендер жарыяланып, Азия өнүктүрүү банкынан 3 миллион сом бөлүнгөн. Депутаттар бул маселени Жогорку Кеңеште көтөрүп, каржылоо маселесин эртелетүү керектигин белгилешти. Элер ал уюмдарды чакыралы.
çakırıp biz jiyin ötkörölü. Муну 3 миллион, 5 миллион, 2 миллион, 5 миллион да азыр эме кылбай туруп эле могу жакта 10 миллиондук маселенин төгөрөгүндөгү сөз болот айерде. Сиз барып проектти мындай эме кылсаңыз, презентация кылыңыз, эл аралык уюмдардан сураналы, барыбыз. Анан ушул эме баягы көптү көрсөк өл болот. Бир эле өкмөттү карап отурганыбызда бул чоң акча. Ар тараптан издене берели, силер баргыла бир биз дагы Ошондой эле ак бура жегин көрктөндүрүү долбоору да тааныштырылды. Долбоордун алкагында дарыя жегин бекемдөө максатталган. Ак буранын жегинде тосмолор эскирип кооптоо алга келген. Мындан улам ошол эле учурдагы мыйзамсыз курулуштар жеринде алынган. Долбоор ишке ашса муниципалдык жерлер ижарага берилип бюджетке акча каражат алып келет дешет. Бюджеттен акча кетирип атат деп атат да. Мына ошол суунун жегиндеги муниципалдык жерлер бар. Болсо менчикке берилип кеткен жерлер болгон, биз ошолда сот аркылуу бүт жерлерди өндүрүп кайра биздин балансыбызга алганбыз да. Ошол жерде ушул проект долбоору бүтүп кала турган болсо, мына сиздерге мен сиздер аркылуу элге жеткизип коюшум керек. Мына чоң жерлерге ошол шаардык мэрия конкурс негизинде арендага ошол жерлерди берсе болот. Ал өмүр бою ошол жерде миллиондогон бюджетке акча түшүрө турган жайларга айланат да. Бул биз жергиликтүү өзүн өзү башкарып ош шаары местный самоуправление. Булар өзүн өзү башкарып өздөрү акча таап үйрөнүш керек да. Бюджетке кошумча киреше табыш керек. Акча табыш үчүн акча влажить этиш керек да. Ошондой эле эл өкүлдөрү шаардагы бир нече жылдан бери бүт элек социалдык мекемелер менен таанышты. Алардын курулуш иштерин тездетип, бюджеттен кошумча каражат бөлүп берүү керектигин да белгилешти. Изат Туратбеков, Бектур Мойдонов, Ош ТВ. Кыргызстанда 17 октябрдан 28 октябрга чейин жогорку окуу жайларга кышкы кабыл алуу боюнча республикалык тесттөөлөргө каттоо жүргүзүлдү. Билимди баалоо жана окутуу усулдары борборунун басма сөз кызматынын маалыматы боюнча ЖРТ'га катышуу үчүн 978 адам арыз берген. Система текшерүүдөн өткөндөн кийин катталган документтердин жана квитанциялардын так санын берет. Жалпы республикалык тесттөөлөө 24-30 ноябрга чейин өтөт. Кышкы кабыл алууну контракттык негиздеги 48 университет жүргүзөт. Алардын 17'si мамлекеттик, 32'си жекеменчик. Жер үйлөрдө күкүрттү көп көмүр жагылып жаткандыктан кыш мезгилинде Бишкекти ыш каптоодо. Бул тууралуу Финляндиянын метеорологиялык институтунун Бириккен Улуттар Уюмуна берген отчетунда жазылган. Изилдөөнүн авторлары ТЭЦтин ышка кошкон салымын 1% деп эсептейт. Анткени анын морлору бийик болгондуктан түтүн бир топ алыс жерге барып тарайт. Мындан улам окумуштуулар ышты азайтуу үчүн жеке секторго жылуулук насосторун, энергиянын кайра жаралуучу булактарын колдонууну сунуштаган. Отчетто Кыргызстандын борбору кышында дүйнөдөгү абасы эң булгаланган 5 шаардын катарында экени айтылып, 2010-2019 жылдар аралыгында өлкөдө абанын булгануусунан улам 4-5 миңдей адам каза болгону кошумчаланды. Кайрымдуулук кыргыз элиндеги эң асыл сапат. Элдин эсебинен ачылган Үмүт жарыгы фонду ден соолугунан майыптуулугу бар балдарга көмөк көрсөтүп, коомдун аярлуу катмарын колдоп келет. Жергиликтүү ишкерлердин демөөрчүлүгү менен бүгүн дагы 30 балага сый тамак уюштурулуп, 10 өспүрүмгө заманбап араба берилди. Жагымдуу саамалыкка биздин телетоп дагы күү болуп кайтты. Жаштагы Өмүргүл Примбердиева тууса шал орусу менен жабыркап келет. Дарт жыл өткөн сайын күчөп Өмүргүлдүн кыймылы оорлугун. Майыптуулугу барыгыз бирөөнүн көмөгүсүз отура албайт дагы. Өмүргүлдүн апасы Азиза Сактанова кызынын түйшүгү оор экенин, бирок эне катары баарына чыдап чоңойтуп жатканын айтат. Өспүрүм кыз чоңойгон сайын араба туура келбей түйшөлүп келген болчу. Эми мынтип жаңы арабалуу болуп апасы менен сүйүнүштү. Мындай шал оору менен жабыркаган балдарга коляска түтпөткөн. Канча коляска алсак дагы булардын өздөрүнүн веси көтөрө албай калат. Кезде мисалга менин кызым азыр моюн токтойт,
мойн токтогонго дагы ылайыгы жок коляска болуп калып кыйналып атты эле. Бүгүнкү бергендер аз ушулар ылай экен, кичинекей тыккан машинанын артына дагы баткыдай мамлекеттен жүрөк пул чегерилген. Анан бул негизи муну коляскалардын баасы булардын бир жылдык жөлөк пулуна дал келет да. Ошондой анан буларга аябай эле кыскасы ушундай балдары бар атмилер бар жетишип турсат эле муктажбыз да. Жок дегенде бирөөнүн мындай жылмаюусуна деле муктаж болот экенбиз. Калганы баары тегиз болуп турса деле биз ар дайым эле муктаж болот экенбиз. Ден соолугунун майыптуулугу бар жаш жеткинчектерге мындай сүйүнүчтү үмүт жарыгы кайрымдуулук фонду тартуулап жатат. Фонд буга чейин миңдеген балага муктаж болгон арабаларды алып берип, элден элге аманатын татыктуу аткарып келет. Кайрымдуулук жардысы болгон бул аракетти Жоломан Жунушбек уулу колго алып, бирешендиктин үлгүсүн көрсөткөн. Соңку жылдары эл кайрымдуулукту жакшы түшүнүп, паярлуу коомго кайдыгер эмес жарандар көп экенин айтат. Жыл сайын ден соолук деген долбоордун негизинде жылына ошо 10 штук инвалидный коляскадан берип турабыз. Бул бизге эми мындайча айтканда салтка айланып калды жыл сайын. Мындан да башка да иш чаралар бар. Бул эми ден соолук долбоорун негиздегенибиздин себеби эми канчалаган жаш муундарыбыз бар да, алар мисалы үчүн ата энеси, тууган уруктар мисалы үчүн мүмкүнчүлүгү жок болуп балдар үйдөн чыкпай мына жашоого болгон кызыгуусу кетип калат дегендей ошондой ой менен биз ошо основно ушундай өзүбүздөр көргөндөй основно жаштарга берип атабыз. Жаш балдарды мындайча айтканда эми келечек жаштардын колунда да, булар дагы келечектин бир мындайча айтканда бир түпкөрү да. Фонддор аркылуу тынымсыз кайрымдуулук жасап келе жаткан ишкер айымдар дагы бул асыл сапат менен коомду бирдиктүү болууга чакырат. Ошону менен бирге жардам берүү адам үчүн рахат дешет. Негизи кайрымдуулук менен мен көп жылдан бери эле иштеп келем, бирок 2 жылдан бери ушул үмүт жарыгы фонд аркылуу кайрымдуулук жасап жатам. Себеби готовый списоктор бар бул жакта. Анан ар дайым эле кимге канча берилди бар жогу боюнча отчет берилип турат. Кайрымдуулук мен үчүн бул жашоомдун бир бөлүгү. Себеби адамдарга жардам берген сайын мен өзүм дагы рахат алам да. Анан бул балдардын ыраазычылык көздөрүн көрүү бул мен үчүн өтө чоң бакыт. Кайрымдуулук иштер соопсуз калбай турганы ислам дининде дагы өзгөчө белгиленген. Кыргыз элинде өзгөгө жардам колун сунуу эзелден калыптанып, бүгүнкү күндө дагы элдин берешендиги эң асыл сапатка айланган. Үмүт жарыгы фонду кайдыгер болбой кайрымдуу болууга чакырат. Абдуалик Базарбаев, Бектур Мойдунов, Ош ТВ. Ардактуу телекөрүүчүлөр, сиздер жогоруда өлкө аймагынан алынган акыркы кабарларга ортоктош болдуңуздар. Ушул жана башка жаңылыктарды Ош ТВ Чекит КЖ расмий сайтыбыздан окуп, YouTube баракчабыздан көрүп, ошондой эле соц тармактардан кабардар болуп турсаңыздар болот. Ал эми ааламда кандай окуя кабарлар орун алууда, аны дүйнө жаңылыктарынан көрө аласыздар.